Мына тренировканы койгондор. Мына машинада отурат. Урматтуу Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, сизге мына прямой кайрылабыз. Мына машинанын ичиге коюп тартканы бул уурулук болот. Кыргызстандын уурулуктарыга келет. Туура элеби? Ошондойбу? Мени карап коюңузчу. Эмне болду сизде? Мына камера. Треножканы мына жерге коет, мына. 60тан кийин. Мобильныйга уруксаты бар. Мобильныйга любойго болсо дагы машинанын ичиге койгонго мүмкүн эмес. Мына машинанын номери. Ассалому алейкум. Алейкум. Кел. Келдик. Ичинде тура турат. Ичинде кое койгон. Тынччылык эле. Эмне алып кеттиң? Туура иштеп атасызбы? Шеф мурабай менен келип атат. Портерди алмаштырды. Айдаш, өтө кыйын, билбесе кыйын экен. Вертолеттон. Муну билген адам айдабаса, так. Так. Так, эмне болду эми? Кеттикпи? Болду. Болдубу? Мына, Баткенскийлер. Жаштар, мына силер көптөн бери сыртта иштеп жүрөсүңөр, туурабы? Үй алабыз деп жүрөсүңөр, башка болуп жүрөсүңөр. Мына президентибиздин берген тапшырмасы негизинде эми Баткен чыныгы Баткен шаары болот эми, Кудай кааласа. Ушу дагы сабыр кылып тура турсаңар, дагы бир жылдын ичинде эмдиги жылы күзгө мына биринчи баштаган жумуштар, мына үйлөр ишке кирет. Биринчи баштаган иштер ишке кирет. Так. Анан кийин Кудай кааласа мындан ары дагы шаардын өзүн да оңдойбуз. Шаарга да көптөгөн инфраструктуралар курулат, жолдор курулат жана башкалар курулат. Баткенди чындап эми өнүктүрөбүз, Кудай кааласа. Граница деген бүтөйүн деп калды, билесиздер, э? Граница бүтөйүн деп калды. Граница боюнча мен өзүм иштеп атамын. Ушул Кудайым буйруп, акылым десе, бир ушул жылдын аягына чейин бүтүп коебуз деген оюм бар. Эгерде ошону бүтүп алган болсок, границаны сонун кылып сызып алган болсок, болду. Мына биздики, мына сеники, мына меники деп бүтүрөбүз. Анан кийин Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умдем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Имплантация жасайбыз. Протездөө, металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек: Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Байланыш номеру: +7 925 103 22 55. Камчыбек Ташиев Баткен шаарында мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан курулуп баштаган көп кабаттуу үйлөргө мезгил кутусун салды. Урматтуу президентибиздин тапшырмасы негизинде Баткен шаарына көп кабаттуу заманбап үйлөрдүн курулушун башталды. Президентибиз бул долбоор үчүн каражатты камсыздап берди жана мен ал каражаттарды уурдатпастан, талап тонотпостон өз максатында пайдалануу көзөмөлгө алууну милдеттендирди. Баткен шаарындагы бул курулуштар дагы менин жеке көзөмөлүмдө болот жана мен эч кимге элибиздин бир тыйынын дагы уурдатпаймын. Буйруса, бул үйлөр жарандарыбыздын турак үй менен камсыз болушу жана чет жактарда үй аламын деп кыйналып жүргөн мекендештерибиздин кайтып келиши үчүн өбөлгө болот деп ишенебиз. Кудай буйруса, Баткен шаарын толугу менен кайрадан куруп чыгабыз. Заманбап, көрктүү жана жашоо үчүн эң ыңгайлуу шаарлардын бирине айлантабыз, деди. Камчыбек Ташиев андан соң курулуш иштеринин жүрүшү менен жекече таанышып чыкты. Баткен шаарында жакынкы жылда жалпы 5000 батир куруу пландалган. Учурда 2366 батирдин курулушу башталды. Баткен шаарындагы «Асман Резиденс 1» турак жай комплекси 12 кабаттан турган үйлөрдөн жана балдар бакчасы, жер астындагы унаа токтотуу жайы жана күнүмдүк тиричилик үчүн зарыл болгон бардык шарттар камтыйт. Мындан сырткары, жакынкы аралыкта «Асман Резиденс 2» турак жай комплексинин курулушу башталган.